Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуу үйрөнүүнү уланталык. Келгенде бүгүнкү силер көтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы сапаттык реакциялар жөнүндө түшүнүк. Бул сабактын жүрүшүндө силер аниондордун сапаттык реакцияларына байкоо жүргүзөсүңөр. Ошондой эле аниондорду аныктоочу реагенттерди айырмалоого үйрөнөсүңөр. Силер менен өткөн сабактарда электролиттер эритмесинде оң зарядка ээ болгон катиондорго жана терс зарядка ээ болгон аниондорго ажырай тургандыгын билгенбиз. Ал эми эритмедеги мына ушул оң зарядка ээ болгон жана терс зарядка ээ болгон иондорду сапаттык реакциялардын жардамы менен аныктоого болот. Сапаттык реакциянын жүргөндүгүн негизги 3 белгисинен билсек болот. Чөкмөнүн пайда болушу, газдын бөлүнүп чыгышы жана ошондой эле эритменин түстөрүнүн өзгөрүүсүнөн билүүгө болот. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер менен аниондор менен болгон сапаттык реакциялардын түрлөрү менен таанышалык. Келгиле анда. Биринчи анион сульфат анионун мисалын карап көрөлү. Азыр силер сульфат анионун мисалын жазып алсаңар. Формуласы сульфат S O4-2- деп жазылат. Азыр силер менен сульфат анионунун сапаттык реакциясына байкоо жүргүзөбүз. Балдар, силерге өз алдынча мен тапшырма бергим келип жатат. Тажрыйбанын алдында силер дептериңерди ачып, калем сабыңарды колуңарга алып, тажрыйба учурунда берилип жаткан заттардын формуласын, аталышын жазып отурсаңар. Жана ошондой эле тажрыйбада кандай белгини көрө алдыңар? Же чөкмө түштүбү? Же түсү өзгөрдүбү? Же газ бөлүнүп чыгып жатабы? Мына ушул белгилерге кылдат байкоо жүргүзүп отурсаңар. Анда биринчи тажрыйбага көңүл буралы. Тажрыйба үчүн натрийдин сульфаты, натрийдин оксалаты жана натрийдин карбонаты берилген 3 стакандагы эритмеге түссүз баритин нитратын тамчылатып көрөлү. Эритмени тамчылатканда ак чөкмө пайда болгондугун көрүп турасыңар. Ушул эле баритин нитратын эритмесин натрийдин оксалатына тамчылатканда да ак чөкмө пайда болду. Жана натрийдин карбонаты дагы ак чөкмөнү пайда кылды. 3 стаканда тең ак чөкмөнүн пайда болгонун көрүп турасыңар, бирок булардын кайсынысы кислотаны койганда туруктуу болду экен. Азыр концентрацияланган туз кислотасын H хлор мына ушул кислотаны алып тамчылатып көрөлү. Натрийдин сульфатында баритин нитратын койганда пайда болгон чөкмө эриген жок, ал эми оксалаттыкы болсо жакшы эле эрип кетти. Натрийдин карбонатыныкында дагы стаканды көрүп турасыңар, чөкмө эрип газ бөлүнүп чыга баштады. Мына азыркы тажрыйбаны сүрөттөрдүн жардамы менен дагы бир жолу анализдеп, салыштырып, ар бирине токтолуп өтөлү. Келгиле анда калем сабыңарды алгыла дагы ойлонуу менен ар бир формуланы жазып карап көрөлүк. Келгиле анда сүрөткө көңүл буралы. Азыркы тажрыйба үчүн алынган биринчи затты эстегиле. Биринчи стаканда натрийдин сульфатынын эритмеси коюлган. Формуласы натрий 2SO4. Эритмеде ал төмөндөгүдөй иондорго диссоциацияландырат. 2 моль натрийдин катиону натрий плюс, 1 моль сульфат аниону SO4-2-. Ал эми бул эритмеге куюлган эритмени эстегиле, ал баридин нитраты. Формуласы барий NO3 кашан сыртында 2 деген индекс коюлат. Ал эми эритмедеги иондорду ажыратып жаза турган болсок, барий 2 плюс бул баридин катионуна, 1 моль катионуна жана NO3-1 бул NO3 деген нитрат аниону, демек нитрат анионун 2 моль анионуна ажырады. Анткени барий эквивалент деген билесиңер, заряд 2 плюс болуп турат. Ошондуктан 2 анионду кармап жүрөт. Бул түшүнүктүүбү? Азыр бул эки эритмени кошкондо иондордун ортосунда алмашуу реакциясы жүрдү. Натыйжада баридин 1 моль катиону менен SO4 сульфат анионунун 1 молу биригип, силер көрүп турасыңар, чөкмөнү пайда кылды. Ак чөкмөнү. Ал барий SO4 деп жазылып, төмөн караган жебе менен белгиленет. Төмөн караган жебе бул чөкмө дегенди түшүндүрөт. Анда кыскартылган иондук теңдемесин төмөндөгүдөй кылып жазабыз. Барий 2 плюс, плюс белгисин коебуз. SO4-2-. Натыйжада пайда болгон чөкмө
Bari ESO 4 деп жазылат дагы, төмөн караган жебе менен белгиленет экен. Силер азыркы тажрыйбада ак чөкмөнү 3 стаканда тең пайда болгондугун көрдүңөр. Натрийдин сульфатында дагы, натрийдин оксалатында дагы, натрийдин карбонатына дагы, ичөөнө тең баридин нитратын куйганда ак чөкмө пайда болду. Бирок, силер азыркы тажрыйбадан көргөндөй, оксалат, натрийдин оксалаты жана натрийдин карбонатына куйган ак чөкмөнү туз кислотасын куюп текшерген учурда бул эки чөкмө эрип кетти. Тагыраак айтсак, силер сүрөттөн көрүп тургандай, натрийдин оксалатына куюлганда пайда болгон ак чөкмө эрип, түссүз эритмени пайда кылды. Ошондой эле натрийдин карбонатына баридин нитратын койгонда пайда болгон чөкмө дагы эрип, андан кийин газды бөлүп чыгаруу менен реакция жүрдү. Ал эми биринчи стакандагы натрийдин сульфатына куюлган пайда болгон ак чөкмө баридин сульфаты эриген жок. Ошондуктан анын кыскартылган иондук теңдемесин жазып, сульфат ионунун сапаттык реакциясы катарында баридин нитраты менен натрийдин сульфатын эритмесинин ортосундагы ион алмашуу реакциясынан алынган реакцияны биз сапаттык реакциясы катарында эсептесек болот экен. Демек балдар, азыркы тажрыйбадан улам мындай жыйынтык чыгарсак болот. Бардык эле ак чөкмөлөрдүн бардыгы бул анын сапаттык реакциясы эмес экен. Бул жерде силер көргөндөй, чөкмө пайда болгондон кийин аны туз кислотасын куюп текшерип көргөндө ал эриген жок. Мына ошондуктан баридин нитратын куюп коюу эле жетиштүү эмес экен. Кислота да эрибесе, анда анын сапаттык реакциясы болуп саналат деп жыйынтык чыгарсак болот экен. Ал эми 3-чү стаканда газдын бөлүнүп чыгышы, бул жөнүндө сөзүбүздү андан ары уланталы. Келгенде анда бул суроолорго жооп берүү менен ойлонуп көрсөңөр. 3-чү стаканга көңүл бурсаңар, натрийдин карбонатына, формуласы натрий2CO3, баридин нитратын куйганда ак чөкмө пайда болду. Бирок бул чөкмөгө туз кислотасын аш хлорду тамчылатканда ал биринчи эрип, андан кийин газды бөлүп чыгара баштады. Анда силер бул суроого ойлонуп көргүлөчү. Реакциянын оң тарабы гана келтирилген, берилген жазуулардын кайсынысы теңдеменин сол тарабы боло алат? Азыр мен силерге реакциянын экинчи тарабын же оң тарабын гана сунуштайын. Ал эми силер болсо анын биринчи тарабын же болбосо сол тарабындагы мисалды өзүңөр ойлонуп жазып көрсөңөр. Эгер бул суроого жооп берүүгө даяр болсоңор, анда мен силерге теңдеменин мисалын сунуштайын. Көңүл бурсаңар, бул жерде теңдеменин сол тарабы жазылган жок, оң тарабы H2O плюс CO2 көмүр кычкыл газы бөлүнүп чыккандыгын көрүп турасыңар. Себеби силер азыр 3-чү стаканда натрийдин карбонатына биринчи барий нитратын кошкондо ак чөкмө пайда болду, ага туз кислотасын кошкондо биринчи чөкмө эрип, андан кийин газдын бөлүнүп чыккандыгын көрдүңөр. Анда бул теңдемеде реакцияга чейинки же стрелкага чейинки сол тарабы кандай жазылат деп ойлойсуңар? Мен силерге жоопторду сунуштайын, ойлонуп көргүлө. Биринчи жооп натрий плюс 2 гидрокарбонат аниону 2HCO3 1 минус. Кийинки жооп барий OH2 плюс CO2. Кийинки жооп CO2 2 минус плюс 2H плюс. Же болбосо барий O плюс CO2. Кандайда азыркы тажрыйбаны эстегиле дагы туура жоопту тандаганга аракет кылсаңар. Силерге кыскартылган иондук теңдеменин схемасы жөнүндө сөз болуп жаткандыгы жөнүндө айткым келип жатат. Келгиле анда туура жоопту кабыл алалы, өзүңөрдүн жообуңар менен салыштырып текшерип көрсөңөр. Туура жооп албетте үчүнчүсү. Эмне үчүн? Жооптун тууралыгын текшериш үчүн мен силерге толук молекулалык теңдемесин сунуштайын. Натрийдин карбонаты натрий2CO3 туз кислотасы аш хлор менен реакцияга киргенде алмашуу реакциясы жүрдү. Натыйжада натрийдин хлориди эритмеде пайда болду. Иондор булар түссүз. Андан сырткары H2O суу, CO2 көмүр кычкыл газы пайда болду. Бул толук молекулалык теңдемеси. Силер анын толук иондук теңдемесин дагы түзүп жаза аласыңар. Ал эми азыркы тажрыйбада демек силер карбонат аниону кислота менен реакцияга киргенде сууну жана газды пайда кылгандыгы бул карбонат анионуна сапаттык реакция жүргөндүгүн газдын бөлүнүп чыккандыгы менен көрө алдык. Азыр силер тажрыйбада бир нече аниондор менен болгон сапаттык реакциялар менен тааныштыңар. Биринчи тажрыйбада баридин
sulfat anionu менен байланышып ак чөп менен пайда алгандыгын. Тагыраак айтсак, сульфат анионун аныктоочу реагент катарында баритин нитраты колдонулгандыгын көрдүңөр. Андан сырткары 3-чү стаканда натрийдин карбонаты менен туз кислотасы аракеттешкенде газдын бөлүнүп чыккандыгы бул дагы алмашуу реакциясынын белгиси. Демек бул учурда карбонат ионунун реагент катарында туз кислотасы колдонулгандыгын көрдүңөр. Анда бул мисалдарды өзүңөр үчүн жазып эсиңерге сактап алсаңар. Келгиле анда дагы кандай аниондордун сапаттык реакциялары бар? Алар менен таанышуу үчүн азыр силер бул мисалды биринчи жазып алсаңар. Мисалда көрсөтүлгөндөй, хлорид, хлор 1- анионуна сапаттык реакциялар кантип жүргүзүлөт? Азыр силер менен тажрыйбаны чогуу көрүп алалы дагы, андан кийин сөзсүз уланталы. Силер дагы деле болсо, тажрыйба учурунда кандай заттар алынды, формуласын, аталышын жазып, эмне пайда болгондугун, кандай өзгөрүлө жүргөндүгүн кылдат байкоо жүргүзсөңөр. Анда тажрыйбага көңүл буралы. Биринчи стаканда натрийдин хлоридинин түссүз эритмесине тамчылаттык күмүштүн нитратын, ак чөкмө пайда болгондугун көрүп турасыңар. Ушул эле күмүштүн нитратын ар кандай түстөгү хромдун 3 валенттүү хлоридине, жездин 2 валенттүү хлоридине, темирдин 3 валенттүү хлоридинин эритмесине тамчылатканда дагы ак чөкмөнүн пайда болгондугун көрө алдыңар. Дагы бир галогендер калий бром, калий йод байкоо жүргүзгүлө ушул эле күмүштүн нитратынын эритмеси тамчылатылды. Силер азыркы тажрыйбада көргөн мисалдардын бардыгын ар бирине кыскача токтолуп, алардын мисалдарын жазганды үйрөнөлү. Келгиле анда калем жазмаңарды алып даяр турсаңар. Биринчи стакандагы мисалга токтолуп өтсөк. Көңүл бургула. Биринчи идиште натрийдин хлоридинин эритмеси, түссүз эритмеси берилген. 1 моль натрийдин хлориди диссоциацияланганда натрийдин 1 моль катионуна жана хлордун 1 моль анионуна ажырайт. Эритмеде мына ушундай сандык катыштар иондор бар деп элестеткиле, бул эритмеге күмүштүн нитратынын эритмесин тамчылатканда ак чөкмө пайда болду. Анда күмүштүн нитратынын иондорун жазып берейин. Ал формуласы аргентум NO3 деп жазылат. Иондорго ажыраганда 1 моль күмүштүн катиону 1 моль нитрат анионуна ажырайт. Анда бул эки заттын эритмесин аралаштырган учурда ак чөкмө пайда болгондугун мындай кылып кыскартып белгилесек болот. Күмүштүн катиону менен хлор аниону биригип, ак чөкмөнү күмүштүн хлоридин пайда кылды. Аргентум хлор. Мына ошондуктан төмөн караган жебе менен белгилеп жаздык. Анда натрий хлорид менен күмүштүн нитратынын ортосунда орун алмашуу реакциясы жүрдү дагы, бул жерде ак чөкмө пайда болду. Ошондуктан анын кыскартылган иондук теңдемесин жазганда күмүш аргентум плюс, плюс белгисин коюп хлор минус 1 деп жазабыз дагы, чөкмөнү белгилеп аргентум хлор төмөн караган жебе менен белгиленип жазылат. Азыркы тажрыйбаны эске салалы. Тажрыйба үчүн ар кандай түстөгү эритмелер берилген. Булардын ичинен натрийдин хлоридин эритмеси гана түссүз эритме болчу. Демек натрийдин жана хлордун иондору түссүз иондор деп элестетсеңер болот. Ал эми хромдуку жашыл түстө, жездики көгүлтүр түстө, темирдики хлоридиники күрөң кызыл түстө экендигин көрүп турасыңар. Демек бул иондор бул эритмелерге мына ушундай түстөрдү берип турат. Демек эритмедеги иондордун түстөрү дагы ар түрдүү болот экен. Бирок бул эритмелердин бардыгында тең күмүштүн хлоридин эритмесин койгонда чөкмөнү пайда кылды. Бул стакандагы эритмелердин бардыгында хлордун иондору бар. Демек хлордун сапаттык реакциясын жазганда силер көрүп тургандай бардык стаканда тең чөкмөнү пайда кылды. Ал эми күмүштүн хлориди бул жерде ак чөкмөнү пайда алгандыгын көрүп турасыңар. Ушундай эле кийинки стаканды да эстейли. Бул жерде иодид жана бромиддер жөнүндө сөз болду. Жалпысынан булардын баары галогениттер. Бул стаканга силер элестеткиле натрийдин иодидинин эритмесин куюп, ага дагы күмүштүн нитратын тамчылатканда сары түстөгү чөкмө алынды. Анда бул ионду силер дагы эле ушундай кылып жазып аласыңар. Күмүштүн катиону жана NO3 нитрат аниону пайда болду. Бул жерде натрийдин иодиди менен күмүштүн нитраты ортосунда алмашуу реакциясы жүрүп, чөкмө пайда болду. Чөкмөнү пайда кылган иондор күмүштүн катиону менен йоддун аниону болуп саналат. Алар чөкмөнү пайда кылды дегенди түшүндүрүү үчүн төмөн караган жебе менен же стрелка менен белгилеп жазабыз. Анда кыскартылган иондук теңдемесин түзгөндө күмүш
аргентум плюс белгисин коюп, йод 1 минус деп жасабыз. Ал эми чөп мөнү болсо, төмөн караган жеби менен белгилеп, аргентум йод деп жазабыз. Бул сар чөп мөнү силер азыркы тажрыйбадан көрдүңөр. Мисалы, калийдин бромиди ачык сары түстөгү, калийдин иодиди болсо, сары түстөгү чөп мөнү пайда кылды. Демек, эритмедеги йод иондоруна болгон сапаттык реакция жүргүзүлдү. Ошондуктан бул эритмеде калийдин иодиди, бромиди сары чөкмөнү пайда алгандыгын эсиңерге сактап жазасыңар болот. Силер менен азыркы тажрыйбада галогендер менен болгон сапаттык реакцияларды карап өттүк. Мисал катарында хлор, бром жана йод. Алардын реагенти кайсы экендигин эсиңерге сактап алсаңар. Албетте, үчөндө тең күмүштүн нитраты колдонулду. Демек, галогендер үчүн жүргүзүлгөн реактив бул аргентум NO3 же күмүштүн нитраты реактив болуп, реагент болуп саналат экен. Ушул эле реагентти башка иондорду ачууда да колдонсок болот. Мисалы, фосфат ионун. Келгиле анда биринчи фосфат ионунун формуласын жазып алалы. Калем сабаңарда алып, бул формуланы жазып алсаңар. Фосфат PO4 зарядын карагыла 3 минус. Фосфат анионуна сапаттык реакция жүргүзүү үчүн аргентумдун нитраты колдонулат деп айтып өттүк. Келгиле анда азыр силер алдыдагы тажрыйбага байкоо жүргүзүү учурунда заттардын формуласын жазып, аталышын жазып жана тажрыйбада чөкмөнүн пайда болуп жаткандыгына кылдат байкоо жүргүзсөңөр. Анда тажрыйбага көңүл буралы. Тажрыйба үчүн натрийдин ортофосфаты алынды. Натрий 3PO4. Эритме түссүз пробиркага бир аз өлчөмдө куюп алабыз. Бул эритмеге күмүштүн нитраты аргентум NO3 тамчылаттык. Сары түстөгү чөкмөнүн пайда болуп жаткандыгын көрүп турасыңар. Демек, бул эки заттын ортосунда алмашуу реакциясы жүрүп жатат. Келгиле анда бул тажрыйбаны дагы бир жолу сүрөттүн жардамы менен жазып, иондук теңдемелерин түзөлү. Анда сүрөткө көңүл бурсаңар. Силер тажрыйбадан көргөндөй, пробиркага биринчи натрийдин ортофосфатынын эритмеси коюлду. Натрийдин ортофосфатынын формуласы натрий 3PO4. Мына ошондуктан ал эритмеде диссоциацияланганда 3 моль натрийдин катионуна 1 моль PO4 3 минус фосфат анионуна ажырады. Ал эми күмүштүн нитраты болсо тамчылатылганда сары чөкмөнү пайда кылды. Эмне үчүн? Кайсы иондордун ортосунда алмашуу реакциясы жүрдү? Силер көрүп тургандай күмүштүн нитраты аргентум NO3 формуласы 1 моль күмүштүн катионуна жана 1 моль нитрат анионуна ажырайт. Бирок бул жерде силер бир нерсени эске алгыла, зарядтарына көңүл бургула. PO4 фосфат аниону заряды 3 минус. Мына ошондуктан ага 3 моль күмүштүн катиону туура келет. Анда мен силерге азыр сунуштап жатам. Мынакей күмүш катионунун астына 3 деген коэффициентти койдум. Анда чөкмөнү жазганда аргентум 3PO4 деп жазабыз. Андан кийин чөкмөнүн белгисин койдук. Бул түшүнүктүүбү? Анткени фосфат анионунун заряды 3 минус. Мына ошондуктан күмүштүн катионунун астына 3 деген коэффициентти коюп жаздык дагы формуласын түзгөндө аргентум 3PO4 болот. Анда нитрат аниондордун саны дагы 3 болот. Анткени 1 моль күмүштүн нитраты диссоциацияланганда 1 моль катион жана 1 моль анионго ажыраган. Азыркы мисалдан көрүп тургандай 3 моль күмүштүн анионуна 3 моль нитрат аниону туура келет. Анда силер реакциялардын теңдемелерин түзгөндө бул коэффициенттерди тууралап жазып теңдешиңер керек. Келгиле анда кыскартылган иондук теңдемесин түзөлү. Силер көрүп тургандай кыскартылган иондук теңдемени түзгөндө дагы күмүштүн катионун жазып астына 3 деген коэффициентти коесуңар, плюс белгисин коюп PO4 3 минус зарядын коебуз. Натыйжада күмүштүн фосфаты деген чөкмө пайда болгондугун белгилеп жазып, төмөн караган жебе менен белгилейбиз. Мына азыркы тажрыйбада силер бул чөкмө менен тааныштыңар. Ал сары түстөгү чөкмө экен. Бул чөкмөнү пайда алып жаткан ион PO4 3 минус же фосфат аниону экен. Мына ошентип силер менен фосфат аниону менен болгон сапаттык реакциянын кыскартылган иондук теңдемесин түзгөндү үйрөндүк. Кана эмесе, бүгүнкү сабакта биз силер менен эмнелерди үйрөндүк? Эсибизге сактап алалы. Силер менен аныкталуучу аниондордун бир нече мисалдар менен тааныштык. Мисал катарында сульфат аниону,
SO4-2-. Хлорид анионы хлор 1-. Йод анионы йод 1-. Шундай эле бромид менен тааныштык жана фосфат анионы менен тааныштык PO4-3-. Бул аныкталуучу иондорду ачуу үчүн силер ион кармап жүрүүчү ар кандай реактивдерди колдонуңар. Мисал катарында сульфат анионун аныктоо үчүн баридин нитраты колдонулду. Демек реагент баридин нитраты. Ион баридин ион катионун кошкондо гана баридин катиону менен сульфат аниону ак чөп мөнү пайда кылды. Ошондой эле күмүштүн катиону бул жерде күмүштүн нитраты реагент катарында колдонулду. Бул жерде күмүштүн катиону хлор, йод, бром жана фосфат иондору менен ар кандай түстөгү чөкмөнү пайда алгандыгын силер азыркы тажрыйбада көрө алдыңар. Балдар, силер менен бүгүн бир нече аниондордун сапаттык реакциялары менен таанышып өттүк. Бул мисалдар менен чектелип калбашыңар керек. Силердин окуу китебиңерде дагы башка мисалдар келтирилген. Силер алардын толук молекулалык, толук иондук теңдемелерин жазып, кыскартылган иондук теңдемелерин жардамы менен кайсыл учурда кайсы катионду же кайсы анионду кайсы реагент менен ачууга болот деген суроого өз алдыңарча жооп алсаңар болот. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакка жолугушканча чейин саламатта болуңар.